Биз дагы мынантип неберени ээрчитип келишке бизге зарыл эмес. Биз кыйналып атабыз. О, анаяктан Садыр Жапаров, улуу урматтуу Садыр, урматтуу эле деп коеюн сени, балам. Сени мен бир чакта басмачы дедим, чыныгы басмачы экенсиң. Эми мынабу башыны көтөргөн эле адамды камай берсең, жакшы болобу, Садыр? Андан көрө завод, фабриканы көбөйтпөйсүңбү? Андан көрө ишканаларды көбөйтпөйсүңбү? Илгерки атамдын заманыдагыны эмнеге козгойсуң? Өтүп кеткен иш өтүп кете бербейби? Эми ону козгогучаң, мына пенсия көбөйөт дегени менен азыр унду сатып жеп атабыз, 2800дөн ун жеп атабыз. Балдарыбыз аяктан акча салса, уруп эле түшүп кеткен, жашоо кыйындап баратат. Биз ошон үчүн чогулуп атабыз, ошон үчүн. Анан эми кичине жакшы заман алып келет экен деп үмүт кылган адакамыбызды алып барып камасаң, элге спорт залдарды куруп берген Мирланыбызды дагы камасаң, акыйкат журналисттерди дагы камасаң, камабаганың мен эле калдым. Пенсияны көбөйтпөй эле кой. Менин атым Анарбаева Сайжамал, өчүр, кереги жок, кошпо пенсияга. Кошосуңбу, базар баасы көтөрүлөт. Биз кыйналдык. Мына неберелерди көтөрүп талаада жүрөбүз, талаада. Биздин балдарыбыз ушул жерге келип завод, фабрикага иштесе болбойбу? Ачат десең, бир белелерди ачып аласың. Андан көрө завод, фабрика. Ал акыйкат, ол ошо казина тууралуу сүйлөп койсо эле камап атат. Компромат жөнүндө Мирлан сүйлөсө, камап атасыңар. Ол акыйкатты сүйлөдү, элим сатылбасын, жерим сатылбасын деп неме болуп атат. Мына ушу турган паркем сатылып кеткен. Керек болсо, өкмөтү менен сатат жерди. Сата бер, сата берип, мына жерден кекиртектен тойгозду өкмөтүңө. Дагы барат эртеге Сейдималда. Мына сен сүйлөпсүң деп, мен сүйлөй берем, мен башымды алсаң сүйлөйм. 2005-жылы мен революцияга барып, Ошто бизди мына милицияларыбыз коргойт, мына биздин балдарыбыз коргойт деген солдаттарыбызды жасакка урду го, бала. Азыр силер тартып тура эле, мен азыр чакырып атышат, барып келип. Биздин мынандай көйгөйүбүздү айтайлыбы же айтпайлыбы? Айтышка мүмкүнбү көйгөйүбүздү? Ачка калдык го. Мына ата энеси менен жашабайбы ушу балдарыбыз? Бизге зарыл эмес бул жерге келип чогулушка. Эми кичине ушу адакандан үмүтүбүз бар. Чыныгы, чындыгы адахан болсо, бир кичине жакшы заман алып келерине мен 100% ишенем. Эми ону эмне камадыңар? Эми эмне айыбы бар? Бирөөнүн баласын өлтүргөн жок, бирөөнүн атасын өлтүргөн жок. Мирлан бирөөнүн атасын өлтүргөн жок. Эмне камайсыңар? Камабагыла ондо, баш көтөргөндөрдү камабагыла. Элге керектүү адамдарды. Ооба, керектүү адамдар, элге керектүү адамды камай берсеңер эле. Балким, адакам президент болуп калса, кудай кааласа, ушул заман оңолот экен деген үмүттө ушинтип адахан деп атабыз, адахан.